Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Аалымдарга аралашкыла, акылмандардын сөзүн уккула. Анткени Алла Таала кудум жамгыр менен жерди көгөрткөнү сыяктуу, өлгөн дилди даанышмандыктын нуру менен жандандырат». Кадырлап сыйлуу болгон аалым менен, көппү азбы билимин алгын кенен, жаман менен жакшыны билет алар, ак караны ажыратып жолун табар. Кадырлагын аларды, сыйла баркта, кеп сөзүн ук, алардан алып бата, илимине ишенип айтканын кыл, сөзүн бузуп ишине салбагын чыр. Билимдүүнүн болот эки белгиси: жүзү жарыганы, билген эр киши, бири напси, бири тили тыйса аны, бакыт ага дайра болуп куйганы. Билимдүү жан тыят дайым кулкунун, тыялганы кадырманы журтунун, сөзү таамай аалымдар кандай сонун, урматталып берилет төрдөн орун. Жусуп Баласагын, Молдосабыр Досбол уулунун Мунаббихат китебинин экиликтер бөлүмү.